Salam toğanlar, Kudayın bürsa sizlerimen sonun bir format oyuğa keldi. Demeydi, bu formatı köptön beri izdep jürgen bolçumun moyun kalış kerek YouTube'da uşul format men video tarttan toltır adamlar bar, birok negedir mağa 42-3 gündön beri bu format köyrek jağa baştadı. Format ne toğandar? Men buğa çeyin özümün sosyal tarmaqtarımda daha köp Wildberries boyunca gana videoları çıxarıp keletken bolçumun, birok bu format mağa köp jakpay jatkan ele. Ankeni men sosyal tarmaqtarda açıp jatkanda bir vlog qatar açkım kelgen. Wildberries qatar emes, vlog qatar açkım kelgen. Oşol özümdün Wildberries'in sırtkarı kılgan toltura jumuştarım bar, kızıkkan toltura jumuştarım bar, toltura hobbilerim bar. Oşuların baarı menen özümdün körermandarım menen bölüşüp, alardın pikirlerin uğup, alar menen baarlaşıp şunda bir iki taraptı paydalı bir kontent çıkarsak bir degen oy bolçu. Birok negedir bayaqı oylugon oydu turup, kıstagan turmuş jeñet bolup turup, dagı Wildberries boyunça bolup ketti. Kudayın bürsa mına ondayız toğandar. Mından arı köpçülük bizden... Keçiresler. Mından arı kudayın bürsa bizden köpçülük videolarımızın formatı uşunda ile kameranı koyu alıp en erkin, erkin mikrofon formatında sülöşüp sizdirmenin. Özümdün okuan kitapterim, jakınkı kündürge bolgan planlarım, bol planlarımda atkar üçün nelerde kılıp jatam, nelerde kılalbay jatam. Kanday tajırıbalar boldu, bu tajırıbaların kaysınısı sizler üçün paydalı bolşu mümkün degen siyaktu iş kılıp çista barlaşı balıttı toğandarım. Bul men oyumça bir gana çıgıp alı Wildberries'i mı ne boltat, Wildberries'i tigin ne boltat tiginden bir top jakşı olsu kerek, bir top paydalı bolşu kerek. Plus mol nerse dağı bar da misalı bir üçürde özümdele jıldar mırın jaş kezinde kampanya açu, ipu açu, osu açu, buğaltere jağı, kampanya strukturasını çağıru degen siyaktu temalar men üçün ayavay day. Karangı tuman jol bolçu da. Birok kılgan sayın kebir nerselerdi düşünüp, aa, mınday kılsa bolup turbaybı, tigindey kılsa bolup turbaybı dep. Uşul işkerdik jolunda, kampanyalaşu jolunda aldıga karap jılıp baratkan kerbezim. Bilim, jaştarın arasında dağı uşul nerselerge kızıgıp, birok kanday kılınan bilbey jürgünder bardır da. Bizdin sosyalık tarmaqtarda baya vloggerlerden en köp kataların birisi, özlerini bir idealni adam katarı, özlerini kıntıksız, Эчмир ката кетербеген адам ката көрсөтүүгө аракет кылгандыгы бул менин үчүн аябай туура эмес. Тогондор камеранын астына отуруп сүйлөгөндөр бул адам идеалдын болуп калбайт. Биздин деле толтура каталарыбыз болушу мүмкүн, толтура кыла албай жаткан жумуштарыбыз болушу мүмкүн. Менин деле азыр ошол компания куруп баратканда кетирген ушунча чоң каталарым бар. Аларды уксаңыздар, тоба дешиңиздер деле мүмкүн да. Бирок неси болсо деле туугандар, буларды көбүрөөк бөлүшсөк, мисалы мен кетирген катаны көрермандардан бирөө кетирбесе, значит, бир пайда деген сөз да. Ошонсоңар да туугандар, жана деле айттым окшойт, что бул видеолорду жакынкы күндөрдөгү пландарым менен бөлүшөм. Бул пландарды кылып жатканда нелер болду, нелер болгон жок, ошолорду бөлүшөм. Айталы мен азыр IT компания куруп жатам, ошол IT компаниянын продукциясы мына-мына бүтөйүн деген учур, хотя уже мына-мына бүтөйүн дегенге канча болуп кетти деңизчи. Бирок эмнеси болгондо деле бүтөйүн деп калды. Бирок бул IT продукт бүткөндөн кийин эле иш бүтүп калбайт. Андан кийин эң кызыгы башталат. Муну продажа кылыш керек, упаковка кылыш керек, жак поддержкасын түзүп, төптөш керек, брендинг деген жери бар, дагы толгон-тогой нерселери бар. Булардын бир бөлүгүн билип турам, бир бөлүгүн вообще билбейм чын айтсам. Бирок менин өзүм үчүн эле бул вызов. Башташ керек. Мисалы, биз акыркы бир айдын ичинде офисте дагы олуттуу түрдө өзгөртүүлөрдү киргиздик. Аларды да кудайым берсем ушул влогдун алкагында сиздер менен тааныштырып, офис мындай болчу, биз тигиндей кылдык. Командада молор бар эле, булар жок болчу, биз буларды жаңыдан алдык. Мындай бир өзгөрүүлөр болуп жатат деп туруп иш кылып тургандар, бир бөлүгү жеке жашоом, бир бөлүгү жумушум, бир бөлүгү компанияларым, ушулардын баардыгын сиздер менен кадам-кадам бөлүшүп кете беребиз. Андыктан достор, эгер тема кызык болсо, каналга катталыңыздар. В основном кипиш YouTube'da болгонун турат азырынча, анткени могул видеолордун форматын дагы көп YouTube'da көрүшөт. Бирок бул видеолордун фрагменттерин, кызыктуу жерлерин Instagram'da, Telegram'da же башка блогторда бөлүшөбүз. Андыктан могул экранда көрүп турган жерден сиздерге кайсыл социалдык тармак кызыктуу болсо, ошол жака катталсаңыздар болот туугандар. Анан неси болгондо деле камеранын өзүнүн бир сүрү бар, микрофондун өзүнүн сүрү бар. Могул жакта сиздер менен баарлашып жатып туура эмес сүйлөп койсом, же сүрдөнүп кеткен болсом, же башка бирдемке болсо, аны түшүнүү менен кабыл аласыздар деген ойдомун туугандар. Кеттик анда, кудайым бирсе кийинки видеолорун көрүшкөнчө, аман болуңуздар.